Где-то 2000'den aşık биздин айымдар уже депутаттык мандат алып. Элеонора Сыдыманова коомчулуктун кызыкчылыгы үчүн күч жумшаган айым. Ал Москва районундагы Беловодск айылынын 2 жолку депутаты. Ошондой эле Кыргызстандын аялдарынын демократиялык тармагынын чүй облусу боюнча координатору. Ал кыз келиндердин укугун коргоодо жана алардын жашоодогу активдүүлүгүн арттырууда жан үрөп кызмат өтөп келүүдө. Аялдардын укугу, аялдардын кандай эмелери болсо, ушулардын баары закон, мыйзамда жазылганда, мисал катарына 30% квота боюнча деле айтып кетсем болот, бул жогорку кеңеште бар, азыр жергиликтүү кеңеште деле азыр мына уже иштеп жатат. Мурун 2016 жылы жергиликтүү шайлоого катышканда мен 31 депутат арасында бир айым болгом, 30 эркек, мен жалгыз айым болгом. Азыр мына дагы шайлоо болду, азыр биздин кеңеште 12 айым бар. Чүй аймагында жашаган айымдардын көпчүлүгү лидерлик сапатка ээ болуп, ар түрдүү тармактарда иштеп, экономиканы жана социалдык турмушту жакшыртууда салым кошуп келишет. Ага карабай айымдардын зордук зомбулукка кабылуусу боюнча республикада 2-нче орунда турат. Мен коомчулуктан айтып атам, бүгүнкү күндө 2020 жылы официальный статистика боюнча 7000'ден ашык аялдар именно правоохранительный органдарга кайрылышкан арыз менен. Бирок бүгүнкү күндө ошо 7 областтын ичинде 2-нче орунда бул Чүй областы турат. Чүй областы зор зомбулук боюнча үй бүлөдө. Эмне үчүн бул Чүй областта ушундай статистикасы көп деп ойлонсок, бул аялдар өзүнүн укугун билип туруп, өздөрүн коргоону сурап туруп, ошо органдарга, именно госоргандарга обращаться кылганда. Акыркы жылдары өлкөдө аялдардын ички жана сырткы миграциясы күч алып, чечилбеген чоң көйгөй бойдон калууда. Бул нерсеге эң биринчиден экономикалык, социалдык, ошол эле учурда аялдардын психикалык жана физикалык жактан жабыркоосу себеп болуп жатат. Статистика боюнча Чүй облусунда ички миграция башка аймактарга салыштырмалуу басымдуулук кылат. Если брать внутреннюю миграцию, то в основном это, конечно, эгерде ички миграциялар турган болсок, башка облустун көпчүлүк айымдары Чүйгө келип жумуш издешет. Бул нерсеге эң биринчиден социалдык, экономикалык шарттар жана үй бүлөдөгү көйгөйлөр себеп болот. Ал эми сырткы миграцияда болсо, Ош жана Жалал Абад облустарында басымдуу. Алар айрыкча Россия мамлекетине кетишет. А так около 63% это мигранты из Ошской и Жалабадской областей. Дал ушул көйгөйлөрдүн айланасында Токмок шаарында аялдардын тилектештигинин алкагында курултай болуп өттү. Ага жогорку кеңештин жана айыл аймактардын жергиликтүү депутат айымдары, ошондой эле ишкер аялдар катышты. Белгилей кетсек, аталган жыйын Кыргызстанда алгачкы жолу өткөрүлүп жатат. Кыргыз республикасында биринчи жолу аялдар курултайы өтүп жатат. Бул идея бизге жарым жыл мурун жогорку кеңеште төрөгөнүн алдында гендердик кеңеш бар, андан айым депутаттарынын форуму бар, анан сүйлөшүп отуруп, ушул биз аялдар Кыргызстандагы аялдар кыймылынын жаңы жүздөрүн, жаңы лидер айымдарды издешибиз керек, алар менен иштешип, аларды өстүрүшүбүз керек деген идея келген. Бул курултайдын өтүшү дагы тандалышы башкача форматта болду. Себеби дегенде эч кимге таң булаган жок. Курултай ушундай форматта өтүш керек, курултайды ушундай кыласыңар, жогорку кеңеш өткөрөт деген жокпуз. Себеби дегенде бардык демилгени ошол, мисалы үчүн азыр бүгүн Чүйдө өтүп атпайбы, Чүйдүн лидер айымдарына койдук да. Алар болсо өздөрү ошол уюшуп, азыр мына конференция өтүп жатат. Жол кушунун жыйынтыгында көтөрүлгөн маселелердин негизинде тийиштүү резолюция кабыл алынды. Кошумчаласак, аялдардын тилектештигинин курултайы өлкөнүн бардык аймактарында уюштурулат. Улзат Байырбекова, Жумабай Исманалиев, СТВ, Токмок.